Мен ошо сиздерге бир суроом бар эле да, мо 49 жыл деген 49 жылга арендага берилет деген бул эмне өзү мыйзам барбы? Бүт эле нерселерди 49 жыл деп айтасыздар да? Эмнеге ушул цифраны кайсыл жактан алгансыздар? 25 жыл кылса болбойбу же 15 жыл? Эмне үчүн 49 жылга берилет да, арендага берилсе? Эмне негизинде же эмне бир мындай мыйзам барбы 49 жыл деген? Ооба, бизде деген Gülşarkan Okonuna, urmattuu Gülşarkan Okonuna çınında ile bugünkü günde biz degen ушул 49 жылды ушул биздин жер кодекстин алкагында каралганда ушул 49 жылга чейин берүү мүмкүнчүлүгү берүүгө мүмкүндүк бар да. 49 жылга чейин. Жок, азыраак андан жылын азайтып берсе да болот, туурабы? Болот, ай. Азыр мындай болуп атат да, мына сиздер 10 жылга чейин мына ансыз деле 10 жылга чейин буларга бүт жактан льгота берилет экен, и налогу льгота, и арендасын төлөбөйт экен, курат экен 3 жылдын ичинде. Андан кийин алар баягы иштетип баштайт экен да. Эми ошол мезгилде мына 10 жылга чейинки деп жазылыптыр, бирок 10 жылдан 39 жыл нар жагын, бирок канча болот? Ар бир 10 жылдан же ар бир 5 жылдан арендасын силер ал жакка жазып коюшуңар керек да, макулдашуугачы. Азыр деген инвестор деген так билиш керек да, канча 49 жылга чейин мамлекетке канча сом аренда төлөйт ар бир гектарына. Ал дагы жок экен да. И бул мына азыр туруп турган жерлердин баардыгына ошо инвестор келиш керек, иштетиш керек деген мындай талап болуп атат. Аны деле биз колдойбуз, баягы көлдүн жээгинде заманбап отелдердин турганы биз үчүн жакшы, бирок ошо келген инвесторлор так билиш керек болуп атат да, канча жылга арендасы ар бир гектар канчадан берилет, канча сом акча, ошо экономический расчет кылат да алар деле. Мисалы өзүңүздөр ойлосоңуздар, мына Египетке делечи, мына Хаят, мына Хилтон жана сиз айтып аткандарчы, бүт бардык ошо отелдерди ошол жака барып салынат, бирок ал жерде конкретно жазылган да, канча жылга чейин арендасы канча болот, так көрсөтүлүп жазылган да. Бул жерге дагы азыр менимче азыр так көрсөтүлбөптүр да, канча ошо биз ушул ысык көлдүн жээгине канча 39 жылдын ичинде, 10 жылга чейин бекер бесплатно болсо, бирок 49 жыл бүткөндөн кийин мамлекетке канча аянда түшүп турат. Ооба, Гүлшаркан окуун, мен жана өйдө да айтып кеткендей, бүгүнкү күндө ошол ТО даяр болоору менен ошол бизде деген канча ошол жер арендасынан, ошол жер салыгынан канча каражат түшөт, ошол расчеттун баары ошол ТОнун жыйынтыгы боюнча болот да, анан ошол жыйынтыгы боюнча биз сиздерге толук маалымат беребиз да. Ошол нерсени макулдашууда мына алар деген мына инвесторлор да, азербайжандардан келгендер, эми канча төлөшүн билбей туруп анан кантип булар акчасын салганга даяр болуп атышат азыр? Жок, алар алдын ала расчетторду жазап, ошол биздин бүгүнкү күндөгү ошол биздин арендабыз, жерге болгон ижарабыз канча болуп эсептелинет, ошол эле учурда ошол жанагы келечекте да кандай деңгээлде өсүш мүмкүн, ошонун баарын эске алуу менен булар бул макулдашууга макул болуп атышат да биздин келишимге. Жок, неме бул жердечи мына биздин мамлекеттик жер болгондон кийин бул жерде так жазылыш керек деп ойлойм мен. Арендасын эл билиш керек да бул. А демек, значит, биз ушунча жерди арендага берип атабыз, биздин мамлекетке мынча акча инвестициядан мынча акча түшөт экен. 10 жылдан кийин макул льгота жанагы сиз айтып атасыз. Өзү негизи налогу льгота 5 жылга чейин эле берилиш керек да өзүчү. Сиздер азыр 10 жылдан деп атасыздар да.